Эми, урматтуу жамаат, мына Батыш жакшы кандай экенин домулабыз окуп берди бизге. Энди сиз менен биз акыретке мына кызмат кылып калайлы деп канчалаган балдар, мына маматайлар башыңерди менен кечээ күндүз жүгүрүп камын таап келип атат. Талжан баш болуп, мынанын баары азыр 1000 койчуга биз башчы дейт. Ушу баштаган экен, мына карап коюңуздар, ошо бир адам саапчы болот экен. Мынабу көпүрүктү ушундай болуп башталып бүтүп кетишиге анау әлги эмнекеде Нурдун ажака 13 000 бере коюп, шунан башталып кетип бүтүп кетти. Мына мынабу мачитти ham Талжан мына ушундай кылайлы деди, мынандай болуп бир жакшына болуп, сиз менен биздин мына дамла окуп бергендей, кыямат күнү кеме болуп, сиз менен бизди пулсыраттан асан алып өтүшкө Алла Таала саапчы кылган болсун. Энди чогуу бир жакшына чын көңүлдөн омун деп дуа кылайлык, а? Амин. Парвардигары аалам, өзүңдүн улуу күнүңдө илтижа кылып кол көтөрүп турабыз. Ана ошол мачитке кызмат кылайын, ошо кыямат күнү мага мачит кызмат кылсын деп көптөгөн мына бирадарларыбыз, мына өтүп кеткен Шакир ажынын бала чакалары баардыгы ошол пул деген нерсе жүрөктөн чыгат, жүрөгүнөн чыгарып кошкондордун баардыгыны, бириде ушу кошомун дегендерди ham үйдө бере албай калгандарды ham Алла Таала баардыгыны ушул мачитке кеме болуп түшүшкө Алла насип кылган болсун. Садакаларын даргайында кабыл кылган болсун. Үй иштериңе тынчтык, амандык берген болсун. Ошо Алла Таала дайым ушундай эл үчүн кызмат кылып 16 жүрөйүн деген ниеттерге Алла жеткизген болсун. Тапкан барака берсин. Максат тилектерге Алла Таала өзү жеткирген болсун. Бала чакаларды ham ушундай инсаптуу болуп, аркасынан ушундай дубаларды кылып, ушундай эхсандарды кылып, жоктоп турасыган фарзанттардан болсун. Баардыгыбызга Алла Таала элибиз, журтубузга асмандан, жерден келе турган бала, кырсык, апат, жамандыктардан өзү сактаган болсун. Дагы ушундай элибиз ынтымактуу болуп, мына кыш мындай эле дайым ысык болуп турбайт. Ушу мачитибизди ушундай ысык кылып, мына дамлаларыбыз мынантип кызмат кылып атат. Бир дамла жок болуп калса, өзүңүздөр көрүп белден келип атат. Шуларга ham Алла Таала узун өмүр берсин, башчы болду. Алла Таала дайым ушундай башчы болуп, мына хажатканабызды ham бир жакшына кылып, заманбап кылып коеюн деп атат. Алла Таала ушундай заманбап кылып алышты ham баарыбызга насип кылган болсун. Баардыгыбыз салымдарды кошуп, Алла насип кылсын. Баардык ушу салым кошкондордун үй ичиге барака, пайыз, максат тилектерге Алла өзү жеткирип, тапкан туканга барака берип, Алла Таала бүгүнкү жумага мына үмүт менен келдик. Жумага бериле турган сооптордон баардыгыбызга берип, баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү Алла магфират кылып, үйлөрүбүзгө күнөөсүз барышты Алла насип кылсын. Бир рахматке.